Ardakbek Obozov. Bulagavuz adamdagı Atlantı tüzdögön Kırgızstandagı en dasıkkan tajribalı aldıngı adis bolup sanalat. Assalamu aleyküm. Amansızlar be, hurmattuu Tezkavar kanalının körüçülörü, kadırman kalayık jurt, kutmandu gününgüzdör menen. Bugün biz Ardakbek Obozov'tun o şaarındagı Atlant tüzdöçü Borbor'un sizlerge tartıp körsötöbüz. Al kişi özü daim köbünçü Borbor kalabız Bişkek'te iştep, uşu Borbor'uzda köptögön Atlant boyunca kayırılgan adamdardın birinci omurtka sögü olup sanalgan Atlantların tüzdöğü kızmatında olup. Filialı Oş şaarının Aliyev köçösünün 104. daregine açılgan Murda buga çeyin başka darekte bolçu Azremi canı darekke köçüp gelip dalışul cerde iştep jatkan uçuru. Al kişi özü Ardak Mırza köyünçe Bişkek'te olgonu minen ar işembi cekşembi kündörü dalışul dareke gelip bulcaktağı beytaptarga kızmatın kürsütöt. Daregin sizlerge tak düşündüröyün Ardak Mırza özü hazır şul cerde anca mıça beytaptardı karavatıptır barın sizlerge düşündürüp kürsütüp bireviz. Bul köçe Aliyev köçösü tüz borsanızlar oncakta o şaardık içki işler başkarmalığı caygaşkan. Bu yerde olsa Murda Dürkürov iştegen Murdağı Aktilek restoranı hazır bu yerde 8 şar bilyard kulu açılgan. Aliyev köçösü menen tüz borsanızlar tuğandar. Eğer Batken, Noğukat, Kızılkıya taraftan kele turgan bizim mekendeşleri için bu yerde sizlerge düşünüktü yürek. Tüz 200 metre borsanızlar klasik meymankanasından ötkönden kiyin Naukatski padyom. Ce oşol ıldıyıştan tüşü ile sol tarafka burulup beri 200 metre kelesler. Buna Mangdaydağı buna oşol 9 bu 11 bu köp kavatlı üydün birinci kavatında küm batış çağında caygaşkan. Alemi bul köçömenin Amatov köçösü tüp düz ıldıyı atışı oturgan bulsok Mangdayda stadyum var, oncakta ploşat var, sol tarafta dram tiyatr var. Amın alcerde AKB Kırgızstan Bankı cana Goz Bank caygaşkan. Demek o şaarındağı Aliyev köçösü menin Amatov köçelerinin kesilişinde olup kalat. Kana, daregi sizlerge düşünüktü oldu. Emi Atlant degen emne. Atlant tüzeme sekendiginin belgileri simptomdor kanday olup. Sizlerde emne tınsızlandır batat. Buna o şol boyunca toğuluk malumat veririz. Gelinizler. Bismillahirrahmanirrahim. Bana yürüyünüzler için birinci sizler gelinizler. Assalamu aleyküm. Oo adam köp koy ha. Ardak Mırza, kandaysız? Yakşı. Amansız mı? Densoluk tarıştır yakşı mı? Çarçabay yakşı gelip aldınız mı? Ne? Ha, Bişkek'te kanday, işleriniz mi olu adam? Şükür, yakşı balı atat. Göğünce Bişkek'te olu adas. Bişkek'te özgü, 6 gün. Ha, bulacaklar kaysa kaysa günleri gedes. Buğa çeyin gelesiz. Buğa çeyin İşen bir cekşen bir günleri gelip duravuz devam ettiğinizdir. Assalamu aleyküm. Hazır cekşen bir günleri gelip duravuz. Ama cahsız mı? Salam atıs beyce. Salam atıslar mı? Kandaysızlar. Den soltar cahşı mı? Cahsız beyce. Ardak Mırza. Hazır işte otas. Bir taptan kara otas. Ama. Can gelgenler var hazır. Bir ayın burun gelgenler var bu geceler. Geceler de gelip. O cahşı bir taptan gelip. Görünüşkün be. O. Bir ayın burun gelip görünüşkün. Paydalarını sezdi mi kene mi? Cakşı seziptir, hazır özlerinden de bir katar sorasını sakit versin. Kuday buyursa. Hiç kim uğurmasın. Biz hem hurmatlı mekendeşler, bizden canlı körüçler. Ardak Mırza'nı tanıştırıp koyalım. Cana söz başında ayıp öttüm. O şu Kırgızstan'da Atlant tüzdöyü durgan en tacribalı dasıkkan hadis dedim bir. Atlant boyunca en birinci bizden körüçler görebilir. Biraz düşünüp verip koyalım. Atlant degen emniye alı özü. Atlant tüzemesi kendiginin belgileri kanday olup. Bayağı simptom doğru. Uşul boyunca biraz bayağı baş söz katarı düşünüp verip koysanız yakşı olat el. Makul. Bulacaktan sürettörden görsötüp beresi bi, buna iskeletten görsötüp beresi bi. İskeletten görsötüp bireyim. Kelinizler, yakınırak kelinizler. Medisinal tilmenin ona birinci moyun omurtkanı Atlant diye aytabız. Kırgızca oğuz omurtka diye aytılar. Bu omurtka başka omurtkalardan ayırmalanıp disk bolboydu. Diski bolboydu. Başka omurtkanın her birinde disk var. Kemirçek deyibiz de oşlardı. Oşol kemirçek Atlant'ın astında cana üstünde bolboydu eken. Oşol omurtka çıkıp gedi. Bu göğünçe bayağı törötten bolboydu eken de travma. Töröt uçurunda kursaktan çıkıp atkan da kişinin omurtkaydı. Boynu çıkıp gedi eken. Bu Atlant cavurkap özünün orada emes çıkıp gedi görünüşü. Bu tüs durgan görünüşü. Ona çıkıp gitken kışa yapılat gene.
Anan bu кичинекей кезинде чыгып кеткен эки бөлүктөн турат экен да. Кичинекей травма, чоң травма деп бөлүнөт. Кичинекей травма болсо, кичинекей балдарга таасир бербейт экен. Себеби баланын денеси жумшак болгондуктан, каны суюк болгондуктан ал балада давление, баш оору болбойт. Анткени кичине кысылып турган жерден баягы суюк кандын айланып өтүп кетүүсү жеңил эле болот экен да. Ошондуктан бала баш оору, давление оорулары менен оорубайт экен. Жаштыгында билбей жүрө берет. Жаштыгында билбей жүрө берет. Дене оорусу, баягы сөөк оору, бел оору болбойт. Денеси жумшак, баланын веси кичинекей дегендей салмагы. Жаш өткөн сайын денеси катый баштайт. Анан бел оору, сөөк оору анан башталат экен. Каны коюлана баштайт. Анан баш оору, давление дегендер анан башталат экен. Эми бул негизи эң жакшы учур ошо кичирээк жашыраак кезинде атлантты түздөтүп алса, баягы кийин караганда көп жанагындай чоң ооруларга чалдыкпайт да. Чоң ооруларга кыйналбайт тең, э? Кыйналбайт. Кыйналбайт. Азыр эми кайсы-кайсы мындай бизде оорулар пайда болгондо, демек мына атлант түз эмес экендигин байкап баштайбыз. Сиздерге кайрылууга туура келет. Кайсы-кайсы оорулар мисалы денеде эмне пайда болгондо биз атлант түз эмес экен деп билебиз? Сизге келишибиз керек ошондой учурда. Кандай мындай белгилери бар? Баш ооруу көбүнчө. Баш ооруу? Баш ооруу. Баш оорунун айынан адамдар көп дарыларды ичет. Күнүгө ичкендер бар. Же болбосо 2-3 күндүн биринде кармап, мына ысыктын күндөрдө аябай кыйналат баш оорудан. Давлениядан аябай кыйналат. Ошол нерселерге өтө жакшы жардам берет атлант түздөтсө. Ийиндерим талыды, баягы остеохондрозум бар деп ийиндерим корушуп, чарчап атам, шалдырап атам, же болбосо уйкусуздук менде кыйнады дейт да. Түндө жатам, бирок 1-2 саат, 3 саат ушуп нары бери унап жакшы уктай албайм дегендерге чоң жардам тийгизет. Эртең менен уктап турсам деле, уктабаганда эле турам дейт да, чарчап турам дейт. Ошолорго аябай жакшы таасирин берет. Жана ошо бел оорусунда грыжа, омуртка аралыгында грыжага өтө чоң жардам тийгизет. Бут оору, мына тизенин артроз оорусу болот. Ошолор баягы бир бут кыска, бир бут узун болуп калгандыктан болот экен да көбүнчө. Ошого дагы жакшы жардам тийгизип атат. Анан баягы кулакта бир шумдар пайда болот да кээ бир адамдарда. Шумдан бир белгилериби? Ал дагы белгиси. Бирок мисалы 10 адам менин кулагымда шум пайда болду десе, 10 адамдын бардыгын түздөсөк, бирөө экөөнө жардам тийбей калып атат да. Себеп дегенде кулактын шумуна башка деле себептер болот экен. Суук тийип калышы мүмкүн жана башка ушундай үчүн. Нерв жактаган, э? Ооба. Демек бул жерде мен мындай түшүнөм туугандар. Бул атлант деген мына скелеттен көрсөтө турган болсок, биринчи баш сөөк, же болбосо биринчи омуртка сөөгү. Ооба. Бул поезд сыяктуу элестетсек болот. Поезддун жанагы головасы калган поезддун баягы прицептерин сүдүргөн сыяктуу биринчи омуртка сөөк кандай абалда болсо, кийинкилери дагы ошого жараша ээрчийт да. Ооба, туура. Мен ушундай түшүнөм туугандар. Атлант эми биринчи жолу тартып көрсөтүп аткан жокпуз. Ардакбек мырзаны былтыр мурда жылдары да тартып көрсөткөнбүз. Бизде ушу жакшы түшүнүк пайда болуп калды. Негизи атлантты бир көрсөтүп коюш керек экен. Жакшы адам деле, жакшы жүргөн адам деле келип бир катар мындай текшерттирип койсо, атлант түз болсо кете берсин, алдын алып дегендей. Туура, бул нерв ооруларына, баш оорусуна, уйкусуздукка жана башка бир ооруларга алдын алууга жакшы экен. Туура. Көрүнүүгө канча убакыт кетет эми келгенде? Бул жерде азыр бүгүн эртең менен келипсиз, жекшембиде. Бир 10 чакты адам бар экен, э? Азыр. Саардан бери да келип көрүнүп кетип аткандар болсо керек, э? Утур келип атат. Бачайда көрүнүп келип кетишти. Убакыт эми бизге түшүндүрүп бергенге көбүрөөк убакыт кетет. Түздөп берип, процедура убактысы аз эле 5-10 мүнөт, 15 мүнөт максимум. Түздөп берип жөнөтөбүз да. Себеп дегенде эмне үчүн буга көбүрөөк убакыт кетет десе, жаңы информация экен да. Бул жаңы маалымат болгондуктан мурда бизде больницада, башка жерде атлантты түздөө технологиясы жок болчу. Мындай түшүнүк жок болчу. Түшүнүк жок болчу. Ошого кыска убакыт эле 5 мүнөттө мындай болуп калды десе түшүнбөйт, баягы адамдын ичинде суроосу түгөнбөйт да. Ошон үчүн бир жерге отургузуп алып, бир сааттай убакытта түшүндүрүп беребиз. Кененирээк маалымат берсе, анан адамдарда
жакшы түшүнсө, ошого ихлас да пайда болот, эгер жакшы түшүнсө. Менимче. Бишкек шаарындагы дарегиңизди мындай Бишкекте көрүүчүлөрүңүзгө, түндүк тарапта көрүүчүлөргө айтып коёлу, анткени ушул чыгарылышты көрүп, Бишкектеги дарегиңизге дагы мындай жумуш күндөрү ошол жерге барып сизге кайрылсын. Бишкекте биздин адрес Исанов көчөсү 94, Чүй көчөсү менен кесилишет. Ориентир катары Beta Stories 1. Beta Stories 1. Аябай жакшы жер экен. Центрде, Ош базарга да жакын экен. Маршруттук каттамдар да ошол жерге келет экен. А Ош шаарында болсо, Оштун центри мындайча айтканда, драм театрдын арка тарабында ошо Алиев көчөсүнүн 104-чү дареги. Ушул жерге келе бересиздер. Классик мейманканасы, ички иштер башкармалыгы, бул жерде бильярд клубу бар, АКБ Кыргызстан, Госбанк бардыгы бир жерде жайгашкан. Бул эжелерибизден дагы бир пикирлерин сурап көрөйүн, кандай дейсиз? Эжелер менен таанышканча саламатсызбы эже? Кандайсыз? Атыңыз ким? Менин атым Нургүл. Мен ушул башым көп ооруп, мурдум канап, анан шейный остеохондроз деп диагноз койгондон кийин ушул жака кайрылдым. 12 жыл ошол менет менен салышып, алышып, эч результат көрбөй больницалардан. Акыр ушул жерге келдим. Кудайыма шүгүр, беттерим аябай күчтүү купереза болчу. Тамырларым кан айлануу начар болгондуктан жарылып, моюндарым шейний ошондой тамырларым жарылып кеткен болчу. Мунан мурундарымдын жандары жылдан жылга күчөп ошентип көйүп кеткен болчу. Кудайга шүгүр, мына бир ай алдын түздөтүп кеткем атлантымды. Азыр ошолор өзүнөн өзү эле жоголду. Жок. Барган сайын нурланып баратыпсыз го. Ооба, бетимдеги ошол тамыр, жарылган тамырларым өзүнөн өзү эле Кудайдын амири менен эми биринчи Аллахым өзү. Анан Обозов инибиз өзү себепкер болушун деп келип ошол менеттерден айрылып, анан бутум көп оорчу, белим оорчу, ошолорум өтө эле аздады. Эми азыр бир аз бар, эми биротоло жоголгон жок. Бир аз бар мына бир айдын ичинде. Анан өзүм полядо иштечүмүн. Бир кетмен чапчумун, көбүнчө кетмен чабам. Кара жумушта деген? Ооба. Анан 1 метр, 1.5 метр чапканда эле белим өйүдө кыла албай вообще отуруп калчумун. А кече муну эми Атлантты түздөтүп баргандан кийин, Кудайыма шүгүр, бир жөөктү 30 метр, 40 метрди чыгып кетем жөн эле чабап. Кыйналбай калыпсыз да демек? Кыйналбай, ушул оорулардан айрылып эле калдым. Эми бир аз бар эми. Өтө 100% жок болду деп айта албаймын. Ушундай эми келип көрүнүп, мага окшоп бир 12 жыл, 15 жылдап менеттин аркасынан ар больницага барып жүргөндөр болсо, кеңеш айтат элем, келип көрүнүп, результатты алып койсоңор болот деген ишеним бар да. Демек сизге жакшы таасири тийип турат? Ооба, таасири өтө жакшы деп айта аламын. Өтө жакшы. Өзүңүз жакшы сезип атасызбы? Ооба. Мурда баскандан да кыйналабы? Баскандан да кыйналчумун. Кээде аксап баса албай калчумун. Аксап Москвада иштеп жүргөндө трассалардан светофордо өткөндө эл успеть этчүмүн да, аксап баса албайчы. Эми азыр Кудайыма шүгүр, аксагандарым да жок. Жакшы. Ана эжелер бир туруңуздарчы, мындай тегенетип нары берип басып мындай көрүңчү. Жакшыбы мындай? Басыштар. Көз тийбесин. А жакшы. Сиз каяктан келдиңиз? Мен Нокат районунан, Белөрүк колхозунан келдим. Азыр бүгүн кайра келипсиз, мындай повторно көрүнүп коюу шартыбы? Ооба, обязательно повторго келиңиздер деп айтышкан эле, ошого повторунда кылдырып коеюн деп келдим. А жакшы. Канча бала канчагыз? Перзенттер болсо керек? Ооба, 3 кыз, 1 уулум бар, 1 неберем бар, 4 жашар. А, уже батыр эне экенсиз иншалла. Кудайыма шүгүр, ооба. Жакшы. Эжеңизчи? Кандай сиз? Атыңыз? Саламатсыңарбы? Менин атым Гаухар. Мен башым ооруганына бир 10-15 жыл болуп кетти да. Анан кийин лечениялар алам, кичине жакшы жүрөм, 5-6 ай кайра ооруйт. Ооруганда катты ооруп, обезболивающий ичмейинче басылбайт эле. Кыйналыпсыз да? Ооба. Анан кийин мындай сквознякта, кондиционерде сөзсүз башым ооруп калат эле. Анан кийин түнү жатканда башыман шапка кийип жатат элем. Эмнеге? Түшүп калса башым тоңгонунан ойгонуп кетет элем уктап аткандачы. Анан кийин ошо келгениме бир ай болду бул клиникага келип түздөткөнүмө. Кудайга шүгүр, результаттар бар. Башым ооруган жок бир айдын ичинде. Бир жолу ооруду башында. Сизде көбүнчө ушу башта болгон экен да? Баш, ооба, башым эле да меники. Бир айда бир жолу ооруду. Азыр мына кондиционерде деле сезген жокмун, кондиционерде отурсам деле билинген жок. Билинген. Азыр кыйналбай атасызбы? Жок, жакшымын. Кудайга шүгүр, повторго келдим, көрүнгө. Атлантка канча жолу келишиңиз ошондо бүгүн? Экинчи жолу. Экинчи жолу. Повторный. Биринчи жолу бир ай мурун келгем. Бүгүн повторго келипсиз да?
Özü bir aydan keyin kelip bir qatar körsötüp koyuş kerek da, повторун, ya? Rezultatın. Hazır kıynalbay atasız bu şondo? Butka tizege belge berbeyt a? Жок, буттарга берген эмес, ошо башымдан кыйналып келгем да. Бирок жеңил азыр өзүм да жеңил болуп калдым. Сөзсүз базарга чыгып келем, бир көчөгө чыгып келем, сөзсүз башым ооруп калат эле. Азыр жок. Оорубай калды. Кудайга шүгүр. А жакшы, жылдызыңыз жанып жакшы болуп калды сиз. Эжебизчи, кандайсызчы? Ден соолук жакшыбы? Жана биздин кесиптеш эжебиз бар эле, Байма Сүтөмө эжебизге жаман окшош келе эжебиз. Атыңыз ким ачак? Мен атым Алтынай, ошо Ош шаарында эле жашайм. Мен деле ушул Гаухардыкына окшош симптомдор менен келгем. Внутричерепное давление, артериальное давление повышенное. Анан кийин ушу баш ооруйт эле дайыма. Сөзсүз давлениядан дары ичет элем эртең менен кечинде. Катуу ооруганда обезболивающий ичет элем. Катуу ооруганда мындай чыдабай калат элем да. Анан кийин ошо ардак жөнүндө информацияны интернеттен угуп калып, анан ошко ушул ар базар күндөрү кабыл алып атат экенин билип, анан келгем. Мен бүгүнкү экинчи жолку келишим, буга чейин келип, ошо атлантаны салдырып кеткем. Ушул бир айдан бери мен үчүн жылыш аябай жакшы. Эң негизгиси ушул таблеткаларды токтоттум. Азыр зор болуп турасыз. Жок эле, ошо эртең менен турам. Турганда башым оору жок, жакшы настроение менен туруп, күн жакшы башталып атат да. Кудайга шүгүр. Сек кирип жеңил туруп атыпсыз да, эже? Жакшы, кудайга шүгүр, жакшы. А башка мурда Атлантты түзөткөнгө чейин мындай белге, бутка беребил эле тизеге, балтырларга мындай. Өзү ошол бардык нерсе баягы омуртка менен байланыштуу болгондо сөзсүз берет, анан баягы жаш өткөн сайын сөзсүз түрдө баг организмге берет да. Эми азыр кудайга шүгүр жакшы эле эч эме жок. Мындан да жакшы болот деген ойдомун. Кудайга шүгүр. Жакшы болуп калыптыр а эжелер, а? Көз тийбесин мына. Энелерибиз, караңыздар. Алды батыр энеге жетип калыптыр бу энелерибиз. Кудай буйурса, ушундай баягы симптомдору болсо, ошо жерге келип кайрыла бересиздер. Негизи баягы черепни, внутри черепни давленияга дагы өтө жакшы мындай метод окшойт, а? Ооба. Көбүнчө атлантты түзөтмөйүнчө внутричерепное давлениядан кутулууга кыйын экен да. Атлантты түзөтүп алуу ошого жакшы жардам берет. Эсиңиздерде барбы? Былтыр башка дарекке биринчи Ошко филиал ачып келгениңиздерде менин атлантымды түздөп бергенсиз. Эгер эсиңиздерде болсо, биздин ушу YouTube-дагы видеону да ачып көрсөңүздөр керек. Мени баягындай мына сиз кара эмеге тургузуп алып текшердиңиз эле го. Билинбеген мен бир жакка мындай кышык экенмин да. Корпусту түздөп койдуңуз го. Азыр мына Кудайга шүгүр. Бала түз да, чыкыяп, чыкыяп. Кудайга шүгүр, эч жерим оорубайт. Кудайга шүгүр. Баш ооруч эмес эле, бирок мен эч жеримде андай симптом жок эле. Просто бир жакка мындай кышайган экенмин да. Профилактика болду да мага. Ардак мырза түздөп берген былтыр. Бир эки үч күн бир аз кыйналгам мына жеринде, мындай бураганда кичине кичине ооруксунуп калат экен. А так ал бир эки күндө кайтып кетет экен. А так жакшы. Мындай 6-8 күн таптай турган нерсе экен да. Сиздин кыймылыңыз көп да, азыр мына вес жеңил салмагыңыз. Нары бери көп кыймылдайсыз, ошого оорулар билинбейт эле. Бирок кышыктыгыңыз билинет эле. Бирок жанагындай кыймыл жасагандыктан оору сизге келе элек экен да. Эгер оору эмени кыймылды токтотуп салмакты көбүрөөк алып баштаганыңызда уже оорулар жабышат да. Кышык омуртка баары бир ооруну чакырат. Азыр жакшы эле, Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Жакшы эле. Мындан кийин ар жекшемби келип турасызбы? Ооба, Кудай буйурса ар жекшемби келип турабыз. Мен келбей калсам биздин жардамчы чогуу иштешкен байкелерибиз бар, ошол келет. Ал да бул жерде карай берет. Ооба, ал да бул жерде карайт. Эми мен ушул жерден кичине пайдаланып айта кетейинчи. Былтыр биз башка даректе элек жана айтып өткөндөй эле. Анан ал жакта 7-8 айда иштедик. 6 күн Бишкекте иштейбиз, 7-чи күнү бул жака келебиз. Ошондо мага дем алуу жок болуп калат экен да. Анан үйдөгүлөр да арызданып атышат да. Бала чака бизге көңүл бурбайсыңарбы дегенден кийин
Биз менен чогуу иштеген 3 жылдан бери чогуу иштеген байкебиз бар эле. Ал кишини дагы биз ошол жанагы Сергей Смальковдун өзүнөн окуп үйрөндү, ал дагы сертификатка ээ болду. Ал дагы мен сыяктуу адис болду да. Ал дагы келип калса, мен келбесем, аны деле кабыл алып койгонсуздар. Ал дайым бул жерде болобу? Жок, дайым болбойт. Бишкектен келип калса, сиздин ордуңузга. Мен ордуна келип калса, аны деле кабыл алыңыздар. Ал деле мен сыяктуу адис. Ким дедиңиз аты жөнү? Жылдызбек Амалбеков. Жылдызбек Амалбеков агабыз дагы ошо ордук Ардакбек Обозовдун ордуна келеткен. Кээ бир күндөр мындай алмашып, э? Оо, мен баягы үйдөн үй бүлөм жибербей калган учурда. А жакшы, үй бүлөгө дагы эми көңүл буруш керек да, туурабы же эле? Өтө сонун. Бир көрүнүүгө Атлантты түздөтүүгө канча сумма каражат кетет? 15,000 сом. 15,000 сом. 15,000 сом. Башынан эле ушундай, бул баа өзгөргөн жок, себеби биздин өзүбүздүн койгон баа эмес, себеби аппарат бизге менчик эмес да. Швейцария контракт менен берген, ошолордун шартын аткарып жатабыз, биз ошолорго иштеп беребиз. Биз деле бекер иштебейбиз, айлыгыбыз бар, процентибиз бар. Могул жерде жакшынакай көп кабаттуу үйдүн биринчи кабатын ижарага алыпсыздар, э? Ооба. Бир 50 квадраттай орундукту ижарага алыптыр. Эми булардын дагы чыгашасы бар, ошого жараша мындай көрсөтүлгөн бааны коюптур. Демек, бир көрүнүү Атлантты түздөтүү бул 15,000 сомду түзөт. Жанагы эжелер сыяктуу кайра келип көрүнүүсү ичинде болобу? Ооба, повторный. Экинчи акча төлөнбөйт. Төлөнбөйт, э? Ушунусу бар. Дагы бир нерсе бар да, мисалы. Мисалы, бул эжелер жакшы болуп кетти, Кудайга шүгүр, Кудайым оор бербесин мындан кийин. Бирок кайсыл бир адамдар кокустатып, бир жыгылып кетеби, же бир дарын бир башка нерсе болобу, 2-3 жылдан кийинби, же 5-6 жылдан кийинби кайра келсе, биз ал кишилерди дагы бекер көрүп, бекер түздөп беребиз. Биз буга милдеттүүбүз. Мына бул нерсени жана Швейцария бизге ушундай шартын түзүп берди да. Биз муну кабыл алдык. Бул нерсе элге пайдасы, эл үчүн пайдасы бар да. Мындай айтканда Атлант түздөткөн киши өмүрүндө бир эле жолу акча төлөйт экен, кийинкилерине төлөбөйт экен. Ого, жакшы дейсиң экен. Жакшы. Башында бир гана төлөйт экенсиз, калганда төлөбөйт экенсиздер да. Өтө сонун. Башка дагы бир айтыла турган жагдайлар болсо, айтып койсоңуз болот. Болбосо мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Бул эжелер, агалар, аталарыбыз, анан сыртта турган эжелер да көрүнүүгө келип кезекте турат окшойт, э? Көрүнүүгө келишти. Сиз көрүнгөнү келдиңизби? Бул атакебиз да көрүнгөнү келдиңиз. Агаларыбыз да бир сүйлөтүп коелу. Көрүнгөнү келипсиз да? Жакшы экен. Бир нерсени баса белгилеп айтышыбыз керек. Биз ушу медицина тармагын кээде ушундай тартып көрсөткөн учурда же башка бир жагдайда шыпааны дарыгерден издейт экенбиз да. Шыпаа дарыгерден эмес. Булар себепчилери гана. Шыпаанын баары Аллада. Ихласты сиздер коесуздар, шыпааны берүүчү Алла. Ушуну эске салып коелу. Сизге рахмат. Чарчабаңыз, келип туруңуз. Тез-тез келип туруңуз. Кудай буюрса. Дарегин биз колдон келишинче түшүндүргөнгө аракет кылдык. Ош шаары Алиев көчөсүнүн 104-чү дареги Аматов көчөсү менен кесилишет. Ардакбек Обозов же болбосо жанагы айткан агабыз дагы бир адис Жылдызбек агабыз келип турат экен алмашып алмашып. Кимиси келсе дагы келип экөөнү бирдей көрүп, келип көрүнүп Атланттарыңыздарды түздөтүп кетиңиздер. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.